Бүгүн унаа базарга аябай көп жол тандабас унаалар көп чыгыптыр, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн 16-январь 2021-жыл. Бул көрсөтүүдө биз сиздерге жалаң жол тандабастарды тартып көрсөтөбүз. Андыктан ушул видеону аягына чейин көрүңүздөр, лайк басып, комментарийге суроо сунуштарыңыздарды жазганды унутпаңыздар. Мен бир башынан баштап тартып көрсөтөйүн. Range Rover, жылы 2010, объем 5, расход 15 литр, 18 500 доллар, 0507 95 95 96. Кожаный салон. Салон тартып көрсөтөйүн десем, унаанын ээси жок, ачык эмес унаа. Мынакей, жакшы абалда экен. Биз улантабыз. Lexus LX 570, паркоп бар, арткы камерасы дагы бар. Мынакей, жаңы кышкы дөңгөлөктөр. Жылы 2008, коробка автомат, кыймылдаткычтын көлөмү 5.7, баасы 25 000 доллар. Газ установка болгон, 0506 64 64 24. Кожаный салон, кара. Ушундай чоң көлөмдүү унааларга, жол тандабастарга газ установка болгону бир канча расходту дагы азайтат, урматтуу көрүүчүлөр, жакшы билесиздер. Газ анткени арзан. Lexus RX 300, жылы 2004, пробег 199 000 километр, кыймылдаткычтын көлөмү 3, 11 000 доллар, 0787 08 40. 42 087 08 42 телефон номер. Кара кожаный салон. Арткы камерасы дагы бар, паркоп дагы бар. Мынакей, бул жакта Lexus LX 470 үлгүсүндөгү автоунааны от алдырып коюптур. Капотун дагы ачып коюптур. Бизге жакшы сиздерге мотор жагын дагы тартып көрсөткөнү. Мына байкаңыздарчы. Кожаный салон, отургучтарга чехолдор тагылган, полный электропакет, пробег 244 500 километр. Жылы 2004, объем, газ установка болгон, 12 500 доллар, 0222 208 777, коробка автомат. Ассалому алейкум. Бишкек Кабар YouTube каналы. Канча болор баасы, байке? 11 800. Болор баасы 11 800 доллар. Жакшы абалда. Toyota Sequoia, жылы 2008, 5.7 объем, 24 500 доллар, 0700 00 29 22. Кожаный салон, мультируль, сенсорный монитор. Эгерде салон ачык болгондо, мен салонду толук тартып көрсөтөт элем. Сиздерге эми мен бул жактан Lexus GX-тардын тартып көрсөтөйүн. GX 470, жылы 2008, 21 000 доллар, 0501 70 17 01. Кожаный салон. Бизге мурдакы жол тандабастарды тартканда GX-тарды көбүрөөк тарт дегендер жазышкан экен. Ошондуктан GX-тарды дагы тартабыз. Lexus LX 470, кышкы зимний дөңгөлөктөр. Жылы 2000, баасы 11 000 доллар. Телефон номер 0501 70 17 01. Nissan Patrol. Жылы 2010, 5.6 объем, баасы 22 500 доллар, 0554 60 06 09. Жети ступка, коробка автомат. Мына сиздерге Lexus GX 470тер. Катар үчөө турат. Жылы 2003, газ установка болгон, плюс бензин, 14 500 доллар, 0780 08 05. Пробег 200 000 километр, жылы 2003, 4.7 объем, 14 700 доллар. 0705 700 451. Газ, бензин, коробка автомат. Ва алейкум ассалам. Кийинкиси. Жылы 2008, 196 000 километр, 25 500 доллар, 0556 57 77 70. BMW X6. Аябай жакшы унаа, жакшы абалда. Караңыздар. BMW X6 гибрид. Пробег 109 000 километр. Жылы 2010, 4.4 объем. Тилекке каршы баасы жазылбай калыптыр. Коробка автомат, расход 916 литр, 0569 68 62. Ушул телефон номерге байланышып, сиздер унаанын баасын билсеңиздер болот. Кожаный салон. Toyota 4Runner. Пробег 207 000 километр, жылы 2006, объем 4, 15 800 доллар, 0773 34 74 13. Toyota Sequoia. Жылы 2012, 5.7 объем, 29 500 доллар. Газ установка болгон, плюс бензин, 0558 08 80 90. Мультироль, унаа азыр ачык эмес. Жакшы абалда. Lexus LX 570, арткы камерасы бар. Кыймылдаткычтын көлөмү 5.7. Жылы 2011, абалы эң жакшы абалда, 36 000 доллар баасы. Телефон номер 0770 66 66 04. Замир деген байке менен байланышасыздар. Lexus LX, Lexus GX 470. Жылы 2008, 4.7 объем, 23 500 доллар, 0702 74 37 35. Газ, бензин, коробка автомат, кожаный салон. Мультируль, монитор. Toyota Highlander. Бул унаа дагы жакшы унаа, мага жагат. Сиздер кандай ушул унаа тууралуу комментарий жазыңыздар. 2014 жылы чыгарылган, объем 3.5, Обмен есть дейт, алмашууга болот. 29 000 доллар. 0500 72 74 78. Кара кожаный салон, мультируль, сенсорный монитор. Урматтуу Бишкек Кабар YouTube каналынын көрүүчүлөрү, биздин эгерде кимде ким Бишкек Кабар YouTube каналына реклама кылдырам десе өзүнүн автоунаасын, анда бул телефон номерге байланышсын. Бул Бишкек Кабар YouTube каналынын телефон номери 0508 16 03 50. WhatsApp'та дагы бар.